Бейиш нуру. Ушагайың жалган эмнеси менен коркунучтуу. Аббасилер доорунда Мансур Халлач деген акын жазган ырларынан улам капыр деп айыпталып, өлүм жазасына тартылат. Дарга асылуу үчүн секичеге баратканда баары ага таш ыргытат экен. Элдин арасынан ага бир гана досу гүл ыргыткан экен. Акындардын жүрөгү бир башкача болот эмеспи? Мансур Халлач ошол жерде гүл ыргыткан досуна карап, душманымдын ыргыткан таш эмес, досумдун ыргыткан гүлүнүн тикени мени жаралады деген экен. Мансур Халлачтын досу балким элдин басымынан корккондур. Досун коргоп калуунун ордуна эмнеге аны коргойсуң же сен дагы ал сыяктуусуңбу деген айыптоого туш болбоо үчүн ошол гүлдү ыргыткандыр, ким билсин. Кантсе да ар бир мусулман башка бир мусулмандын дарегине карата айтылган жаман сөз же кандайдыр бир ушак айың уккан кезде бул ачык эле жала деп айтуусу керек. Ансыз деле аятта айтат го. Момун эркектер менен момун аялдар аны уккан кезде дилдеринде жакшылыкты гана ойлоп, бул даана жала деген болсо, өздөрүнө жакшы болоор эле деп. Эгер Куранды же пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын окуп чыккан болсоңуз, кептин эмне жөнүндө жүрүп жаткандыгын баамдадыңыз. Ифк окуясындагы жала жана ушак айыңдар тууралуу айтып беребиз бүгүн. Бирок жөн эле баян уккандай эмес, тескерисинче ар бирибиз өзүбүзгө сабак алуу менен сөз кылабыз. Ушак айың десе бул тема бир эле аялдарга таандык экен, эркектерге таандык эмес дебеңиз. Ансыз деле ифк окуясын чыгаргандардын башы так эле эркектерге барып такалат. Ошондуктан тигиге же буга айтып жатат, мага эмес деп ары карап качмай жок. Аягында болсо, эй напсим, мындан кийин эч кимдин артынан жаман сөз айтпа, болбосо кыйрайсың деген чечимге келебиз, иншалла. Негизи эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянындагы окуялардын баары маанилүү. Эгер ал окуя Куран аяттарында орун алган болсо, анда анын дагы да маанилүүлүгү артат. Элестетиңиз, Ифк окуясы боюнча эле 16 аят түшкөн. Андыктан тарыхта болуп өткөн, бирок тарыхта калып кетпеген бир окуя тууралуу сөз кылганы турабыз. Ифк окуясынын, башкача айтканда чоң жала жауу окуясынын бүгүн деле ысык табы бар. Хижраттын 5-жылы болчу. Баны Уста согушуна пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабалары менен чыгаарда сүннөтү катары өзү менен кошо жубайларынан бирин ала бармак. Чүчү кулактын жыйынтыгы менен бул жолгусунда жанына Азрети Айша разияллаху анха энебизди кошуп алды. Ээн тала эрме чөл, азаптуу жол. Демейде ислам ордосу даарат алуудан кыйналбоо үчүн суусу бар жерлерге токтоп эс алышат эле. Бирок мунусунда сахабалар аябай чарчагандыктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабаларына суусу жок болсо да бир жерге токтоп түнөөнү буйруду. Ошентип түнөккө ылайыктуу бир жерге токтолушкан болчу. Бирок багымдаттуу окуу үчүн суусу бар жерге жетип баралы деген ниет менен эртерээк турушмак. Тилекке каршы ошол убакта Айша энебиз мойнундагы шурусун жоготуп ийет. Ал шурунун Айша энебиздин жашоосунда өзгөчө орду болгон. Аны Айша энебизге апасы Умму Айман үлпөт тоюнун белеги катары берген болчу. Мындай таберикти жоготуп алгандык үчүн энебиз кыжаалат ойго кабылып, аябай издейт. Аскерди кошуун болсо жолго чыгуусу керек болчу. Бирок баары Айша энебизди гана күтүп турушат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам да унчукпастан күтүп турду. Ошол учурда кошуундун ичиндеги мунафыктар Расулуллах бир аялынын каалоосу үчүн ошончо адамды күттүрүп жатат деген чагымчыл сөздөрдү чыгарууга жетишти. Бул сөздөр Аллах элчисинин кулагына жетип барса да унчукпады. Ал Айшасынын шурусун таап алуусун күтүп жатты. Аскердик ордо план боюнча таңкы намазынын убактысы киргенге чейин чыгып кетишмек. Бирок мончок маселесинен улам багымдат келсе да чыга алышкан жок. Ошондо аргасы түгөнгөн Айша энебиздин атасы Абу Бакр разияллаху анху: "Эй кызым, ошончо адам сени күтүп турат. Жоголсо жоголуптур да бир шуру", деди. Бирок пайдасы болбоду. Ар бир иштин бир хикматы, сыры, акылмандуулугу бар. Бул окуяда да акылмандуулук бар болчу. Жоголгон мончок табылды. Бирок адамдар даарат алып намаз окуусу керек эле. Дал ошол мезгилде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга Аллах тараптан таяммум алуу боюнча Ниса сүрөсүнүн 43-аяты түшүрүлдү. Аяттын таяммумга тиешелүү жери ушундай болчу. Даарат алганга суу таппай калсаңар, таза жер кыртышына таяммум кылып, алаканыңарды уруп, бетиңерди жана колуңарды сылагыла. Бул уруксатка баары кубанышты.
Демек, мончоктун жоголуусунун улуу сыры ушул жакта жаткан экен. Сахабалар маселенин хикматын түшүнүшкөндөн кийин Азирети Абу Бакырга: "Силер эмне деген үй билесиңер? Ар тарабыңар бир жакшылык. Мына азырда дагы бир жакшылыкка себепчи болдуңар", деп алкашат. Ифк окуясындагы мончок маселеси мына ошол жерден башталат. Бирок эч токтогон жок. Жанагы мончок кийинчерээк дагы жоголду. Аскерди кошуун эс алуу үчүн дагы бир жерге токтошкон болчу. Ал учурда хижаб боюнча аяттар түшө элек болгондуктан улам пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жубайлары көшөгөнүн артында ташылышаар эле. Арабтар аны хавдач деп аташчу. Сүрөттөп айтканда төөнүн үстүнө орнотулган пардалуу чатыр. Кербен токтогон кезде Айша энебиз табигый муктаждыгы үчүн кербенден бир аз алыстаган болчу. Кайтып келе жатып баягы мончогун дагы түшүргөндүгүн байкады. Мунусунда энебиз "Мончогумду жоготтум" деп айтуудан уялып, жоготкондугу боюнча эч кимге ооз ачкан жок. Ордо болсо жыйынып, теринип кетүүгө даярдык көрүп жаткан. Азирети Айша энебиз дароо таап келе калам деп шаша-буша артына кайтат. Бирок дароо таба алган жок. Шуруну издеп көпкө жүрүп, убакыттын өткөнүн да байкабай калды. Аскердик ордо болсо эч ак эле кетип калган болчу. Буга Азирети Айша энебиз аябай таң калды. Көрсө, алар Айша энебизди хавдаштын ичинде экен деп ойлошкон экен. Айша энебиздин айтуусу боюнча ушунчалык арык болчу, анын салмагы деле билинбей калчу. Айша энебиз ошол кезде ушинтип айтып берет: "Шурумду кошуун кеткенден кийин таптым. Бирок түнөк жайга кайтып келген элем. Бирок эч ким жок эле. Баары кеткен болчу. Мен мурунку ордума келдим. Орончума оронуп капталдан жата кеткем. Чатырда мени таппай издеп келип калышаар деп ойлогом. Ошентип жатып уктап кетиптирмин", дейт. Ошол учурда кербендин артында эстен чыгып калып кеткен буюм тайымдарды жыйып жүрө турчу милдет бар эле. Бул милдет Саффан бин Муатталдын мойнунда болчу. Саффан алыстан бирөөнүн жатканын караанын көрөрү менен уга тургандай түрдө жакындап: "Инна лиллахи ва инна илайхи рожиун. Аллахтан келдик, кайра ага кайтабыз", деп бир аз катуураак добуш менен үн салды. Бул үндөн Азирети Айша энебиз ойгонуп, дароо ордунан турду. Экөөнүн ортосунда мындан башка эч кандай маек болгон жок. Же Азирети Саффан Азирети Айшадан эмнеге бул жерде жаткандыгын сураган да жок, же Айша энебиз Азирети Саффанга бул маселенин чоо жайында түшүндүрбөдү. Бир гана Азирети Саффан Азирети Айша энебизди ага чейин таанып билгендиктен улам артта калган кишинин Азирети Айша энебиз болгондугун билди. Болгону ошол. Андыктан Саффан бин Муаттал төөсүн чөктүрүп, Айша энебиздин төөгө беймарал минип алуусу үчүн нары жагыраак барып турду. Бул да анын исламияттан алган адеби. Ошентип, энебизди төөсүнө мингизип, өзү төөнүн чылбырынан кармап, Мадинага алып барды. Мындай караганда, бул жагдай жашоодо болуп тура турган, эч кимге өөн учурабаган бир окуя. Бирок бул кадыресе көрүнүш мунафыктардын уусуна чылангандан кийин таптакыр башкача өңүт алды. Мунафыктардын негизги максаты да ушул: адамдын пикирин бузуу. Бул алардын негизги куралы. Эгерде алар мусулмандардын ой пикирине эч кандай күдүк ойлорду сала албай турчу болсо, мунафыктардын эч кандай таасири калмак эмес. Мунафык ар дайым коомдун пикирин кирлетип, көө сыйпайт. Мунафык кыргыз тилинде эки жүздүү болуп которулат. А бирок арабчада мунафык сөзүнүн этимологиясы нифак сөзүнөн келет. Нифак бөлүп жаруу дегендик. Демек, мунафык элдин ортосуна бүлүк салуучу дегени. Тарыхта мунафыктар канчалаган үй бүлөлүк чырлардын, достук алакалардын үзүлүүсүн, туугандык мамилелердин салкындоосуна себепчи болуп келишти. Жада калса, ислам аалымдарынын кызматына атүгүл жашоосуна кол салган окуялардын артында да дал ушул эки жүздүү аракеттер турат. Ифк окуясында да дал эле ошондой болду. Айша энебиз төөнүн үстүндө төөнүн чылбыры Саффан бин Муатталдын колунда. Экөөнүн ушундай абалда Мадинага кирип келишкендигин көргөн мунафыктардын башы Абдуллах бин Салул: "Мындан кийин силерди менин тилимден эч ким куткара албайт", деп ыржаңдай жылмайды. Абдуллах бин Салул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга анын артынан исламиятка сокку ура турчу кылтакты тапкан болчу. Ошентип, ал өз оюндагыдай ыплас сценарийлерди токуй баштады. Негизги максаты адамдарды негизсиз айыптоо болгон мунафыктардын өзгөчөлүгү көшөгөнүн артынан иш жүргүзүү. Адамдардын ачуусун козутуп, бир саамдык ачуу менен аларды каталарга түртүү. Ошол күндөрдө да алардын кыймылында эч кандай айырма болгон эмес. Кээде көрүүчүлөрүбүздүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын учурунда деле ушундай окуялар болгон экен да деп таң калган комментарийлерин окуп калабыз. Душмандардын эң жаманы, кыйынчылыктардын эң катаалы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын учурунда болгон. Мына ошол дин душмандары чаяандай чага турчу убактысын саздап,
Көчөгөнүн артында күбүр-шыбыр кылып жүрүштү. Бул жолкусунда алардын максаты бир эле үй бүлөнүн очогун кыйратуу болгон эмес. Ошол үй бүлөнүн артынан бүтүндөй ислам динин солкундатып, ортолорундагы мамилелерин салкындатуу менен биримдикке сокку уруу болгон. Алар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын аруу, таза, намыскөй болгон жубайына жалаа жабышып, муну момун мусулмандардын арасында жайышкан. Мечиттеги нечендеген сахабалар да бул ошакка кулак түрүшүп, түгүл айрымдары бул кабардын желдей тароосунда да чоң роль ойношкон. Ооба достор, кайсы бир вирустун жайылуусунун алдын алуу үчүн бет кап тагынгандай, чагымчылдык жүрүп жаткан учурда болсун, же бирөөнүн дарегине карата жаман сөздөр айтылып жаткан кезде болсун, оозубузду бет кап менен жапкан сыяктуу ошол микробдун жайылуусунун алдын алуубуз керек. Анткени сиз бул сөзгө ишенбесеңиз да, нар бери жерде кобурашуу менен микробдун жайылуусуна себеп болгон ташып жүрүүчүлөр сымал чагымчылдыктын жайылуусуна себеп болосуз. Анын жоопкерчилиги да чоң. Эгер маселе Азирети Айша сыяктуу аруу, таза адам жөнүндө болуп жатса, анда Кудай сактасын. Куран Азирети Юсуф менен Азирети Мариямдын намысына карата жабылган жалаалар тууралуу баяндайт. Бул себептен Азирети Айшаны үммөттүн Мариямы десек да жаңылышпайбыз. Азирети Айша Мадинага баргандан кийин 1 ай бою окуялардан кабарсыз ооруп жатып калат. Бул аралыкта ыплас жалаанын учкуну шаар элинин оозунан түшпөй көөртүлүп, апыртылып айтылып жүрдү. Бул жалаага ишенгендер болду, ишенбегендер да болду. Чын төгүнү кандай экен деп жөн гана кызыгып сүйлөшкөндөр да болду. Айтор, бул тема 1 ай бою активдүүлүгүн жоготкон жок. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бардык пайгамбарларга келип өткөн сыноолор менен сыналаарын билген. Андыктан бир күн келип Азирети Юсуфтай болуп намысына жалаа жабылаарын сезип жүргөн эле. Бирок ал жалаа жубайына келээрин эч күткөн эмес болчу. Эркек катары элестетип көрүңүз, сиздин жубайыңыздын намысына карата шектүү пикирлер айтылып жаткандыгын. Көтөрө алат белеңиз. Кудай анын бетин нары кылсын. Бул аябай оор сыноо. Баары эле көтөрө ала турган сыноо эмес. Бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам муну да көтөрдү. Болгону ошол убакта Айшасына мурункудай жылуу мамиле кыла алган жок. Демейде Азирети Айша разияллаху анха энебиз ооруп калса, үйрүлө түшүп карайт эле. Мунусунда мамилеси бөтөнчө салкын. Кандай болуп калдың деп так эле жүзүнө карап, өзүнөн да сурабайт. Азирети Айшага карап жүргөн аялдан оорулуунун абалы кандай болуп калды деп суз гана сурап коет. Ошол кезде Айша энебиз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бул абалын такыр эле түшүнө алган эмес. Анткени үйүндө жаткандыктан шаардагы көөр-шыбыр ушактардан кабарсыз болчу. Аллах элчисинен жылуу мамиле көрө албагандыктан бир күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан мен апамдын алдына барып эле кайтып келейин деп уруксат сурады. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кош көңүл сыяктуу ага да макул болду. Вахийдин жолу болсо 1 ай бою ачылган жок. Мындай караганда бул дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын Куранды өз оюнан чыгарып жазбагандыгынын көптөгөн далилдеринин бир далили. Эгер динсиздер айткандай Куранды пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзү жазып алган болгондо, 1 ай күтпөй эле маселени аят келди деп дароо жапмак. Бирок ал дагы башкалар сыңдуу маселенин чоо жайын билүү үчүн вахийдин жолун карап күтүп жүрдү. Ушак айың болсо күчөгөндөн күчөп, чагымчылдык оту алоолонуп бара жаткан. Вахий келбегенден кийин кандай кылуу керектиги боюнча башы каткан Аллах элчиси Азирети Алини жанына ээрчитип алып, бир канча адам менен маселени кеңешип көрдү. Алгач пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Азирети Айша боюнча башка жубайы Азирети Зейнеп бинти Жахштан барып сурады. Азирети Зейнеп Айша энебиз менен ортолорунда кандайдыр бир келишпестик болгондугуна карабай, "О Аллахтын элчиси, мен тилимди да колумду да бул маселеге аралаштырбайм. Болгону ушуну гана баса белгилеп айта алам. Мен Айша жөнүндө жакшы нерседен башка эч нерсе билбейм" деди. Ооба, алар ар дайым акыйкатты айтышаар эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул маселе боюнча дагы бир канча энелерибизден сурап көрдү. Бирок алар да Азирети Зейнеп энебиз сыяктуу жооп беришти. Ооба, бир адамдын аялдары болгон бул энелерибиз Айша энебизге кыпындай да жалаа жабышкан жок. Азыркы күндөгү күндөштөрдүн абалын бир элестетип, салыштырып көрүңүз эми. Жубайларынын бул жооптору пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын үстүнө ныгыра басып эзип турган жалаанын жүгүн жеңилдете алган жок. Аллах элчиси сахабалардын улуулары менен да кеңешип көрдү. Азирети Умар: "О Аллахтын элчиси, бир жолу мечитте намаз окуп жатып, сиз масыңызды чечкен элеңиз. Анан намаздан кийин сизге кошулуп биз дагы масыбызды чечтик. Анан сиз бизге күлө карап, менго Жабраил келип, масымдагы нажасаттын бар экендигин айтканынан улам чечтим.
силер эмнеге чечтиңер деп сурадыңыз? Эстедиңизби? деп суроолуу карады. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ооба эстедим деди. Бирок Азирети Умар бул окуяны эмнеге айтып жаткандыгын түшүнгөн жок. Азирети Умар айта турчу оюн толуктап: "Я Расулалла, масыңыздагы кирдин барлыгын билдирген Аллах үйүңүздө ушундай кир боло турчу болсо сизге кантип билдирбей койсун? Андыктан бул ачык эле жала" деди. Мына эр уулу эр болгон Азирети Умар адаттагыдай күнөөсүздүн зулумдукка учуроосу үчүн төшүн керип жаткан. Маселе Азирети Усмандан суралганда: "О Аллахтын элчиси, мен дагы анык айта алам. Бул да мунафыктардын кезектеги жалгандарынын бири. Болбосо денеңизди чымындан да коргогон Аллах үй бүлөңүздү кантип мындай жамандыктар менен булгануудан коргобосун? Ошондой эле жараткан Аллахым үстүнөн адам буту баспоосу үчүн жана жер бетиндеги ыплас нерселер үстүнө түшпөөсү үчүн көлөкөңүздү ар жерге түшүүдөн коргоп жатат. Эми көлөкөңүздү да эч кимге тепсилетпеген Аллах кантип үй бүлөңүздүн намысын бирөөлөргө тепсилетсин?" деди күйүп пышып. Кандай гана сонун ачыктоолор эмеспи? Кана бизде Умарча, Усманча боло алсак. Алар менен бир бейишке кирүүнү кааласак, алар сыяктуу болууга аракет кылышыбыз керек. Бул окуяда Абу Айып Аль-Ансарийдин жубайына айткан сөзү да бизде аябай таасирлентти. Ал жубайына карап: "Сен Айшанын ордунда болгонуңда ушундай ишке барат белең?" деп сураган эле. Жубайы жок деп жооп берген кезде: "Айшанын сенден да жакшыраак, сенден да такыбараак болгондугун унутпаанда" деди. Анан кайра: Мен Саффандын ордунда болгонумда ушундай калпыстыкка кол урат белем" деген кезде Зайыбы кайра эле "Жок" деп жооп берди. Ошондо Абу Айып Аль-Ансари: "Саффанда менден 1000 эсе жакшыраак, 1000 эсе такыбараак, ушуну унутпа" деп айтты. Мынекей, алардын айткан сөздөрүнө, бул жагдайда көрсөткөн абалына караңыз. Биз да алардан сабак алуубуз абзел. Анткени Курандын мактаган абалы ушул. Мындай абалдарда Куран бизге муну жала деп айтууга буйруйт. Ошол себептен 4 күбө талап кылынат. Андыктан өз көзүм менен көрдүм деп чечим чыгарууга ашыкпаңыз. Көрүшүңүз мүмкүн, бирок дагы 3 күбө болушу керек. Жок болсо унчукпайсыз. Шарияттын өкүмү ушундай. Аллах шарттарды ушинтип оорлоштуруу менен намыс маселесин адамдардын оозунда сагы сыяктуу чайналуусунун алдын алган. Айша энебиз бир аз айыга баштагандан кийин бир аялдын уулуна наалат айтканын укту. Уулу Бадыр согушуна катышкан сахабалардын арасында кадыр баркы бар Мистах бин Усаса болчу. Апасынын уулуна наалат айтканына таң калган Азирети Айша эмне үчүн каргыштап жаткандыгын сураганда уккандарына ишене алган жок. Уулунун Азирети Айшага жабылган жалаага ишенгендиги үчүн айыптагандыгын айткан кезде Азирети Айшанын үстүнөн кайнак суу төгүлгөндөй дүрт өтө түштү. Ал аял Айша энебизге шаарда жүрүп жаткан ушак айыңдын баарын айтып берди. Энебиз ооруп төшөктө жатканда Мадина ушул кабар менен кайнап жаткан болчу. Азирети Айша энебиз дароо үйүнө чуркады. Окуяны энесинен сурагысы келген. Шаардагы мишмиштерди апасынын оозунан уккан. Азирети Айша ушундай шолоктоп ыйлады дейсиз. Ыйлоодон боору үзүлө тургандай абалга келди. Ал пайгамбарлар төрөсү көрсөткөн муздак мамиленин сырын мына ошондо гана түшүнүп жетти. Көрсө, чиеленген жип сыяктуу сүйгөн пайгамбарлар төрөсүнүн мамилесинин сууктугу жалаанын муздактыгынан келе жаткан турбайбы? Мындан улам Айша энебиздин көңүлү дагы жабыгып, жүрөгү мыкчыла түштү. Жалаанын жүгүнүн канчалык оор экендигин жалаага туш болгондор билет. Бул убактар Аллах элчиси үчүн да оңой болгон жок. Ал дагы кайгырып, сыздап жүрдү. Куттуу үйүнө мунафыктардын ыргыткан бул ылайы күндөн күнгө чоңоюп баткакка айлана баштаган эле. Сахабалардын баары бул абалдан аябай таасирленишти. Чагымчылдык отун мунафыктардын башы Абдуллах бин Салул күйгүзгөн болчу. Мындай мунафыктар өздөрүн комшекердин ичинде туз сыяктуу жашырганы менен алардын күйүр-шыбыр үндөрү мусулмандардын оозунда желдей тарап кетти. Уккан айрым кулактар чынбы же төгүнбү деп ойлонбостон ишенип жүрүштү. Айрине Худжурат сүрөсүнүн 6-аятында: "Эй ыймандуулар, эгер силерге бир бузук адам кабар алып келсе, кайсыл бир коомго байкабастык кылып, кийин өкүнүп калбоо үчүн оболу аныктагыла" деп айткан эмес беле? Ооба. Бул аят бузуку идеологиялардын жалааларына ишенип, чагымчылдыкка курал болуп калбагыла деп ишарат кылып атат. Тагыраак айтканда, биздин балдарды сабашыптыр деп жөн эле жүргөн башка адамдарды сабап салбагыла деп атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир күнү кайгы тартып жаткан Айшасына келди да: "О Айша, эгер мындай ката кылбаган болсоң, Аллах сени актайт. Эгер мындай катага кол урган болсоң, анда тооба кыл. Аллах тооба кылуучуларды кечирет" деп айтты. Туура,
Мындай учурда ушундай жумшак мамилени көрсөтүү баарысынын эле колунан келе бербейт. Бирок Аллах элчиси ошол учурда да жумшак мамиле кылды. Башкалар сыяктуу идиш аякты сындырып бир нерсени талкалай тепкилеген жок. Бирок ошондо да бул жумшак сөздөр Айшенебиздин жүлүнүнө тийип жаткандай аябай оор тийди. Демейде ал кыйын кезеңдерде Аллах элчисине жөлөнүү менен кыйынчылыктарга каршы турмак. Эми болсо өзүнүн эч кимиси жок томаяктай коргоосуз сезип жатты. Эч кандай күнөөсү жок экендигине карабай баарынан да көбүрөөк ишенип, баарынан да көбүрөөк сүйгөн, кыянат кылууну ойлоп да көрбөгөн пайгамбарынын оозунан уккан бул сөздөр аны дагы да катуураак жаралаган болчу. Эмне десин? Актана тургандай далили жок болсо. Бир нерсе деп мени коргошоор бекен деп ата-энесине жалооруй карады. Тилекке каршы алардан да бир ооз сөз чыккан жок. Анан Айшенебиз аларга карап туура. Элдин оозунда мен тууралуу ар кандай миш-миштер тарап жүрөт экен. Ага баарыңардын ишенген сыяктуу түрүңөр бар. Эгер мен айтылган жамандыктардан алыс экенимди айтсам, негизи Аллах күбө. Айтпасам деле ошондой. Бирок силер күдүгөйлөрүңөр менен баары бир ишенбей тургандайсыңар. Эгер тескерисин айтсам ишенмексиңер. Бирок Аллах мындай ыпластыктан алыс экенимди билет. Эми мен силерге эмне дей алам? Ойма Юсуфтун атасынын өз балдары менен болгон окуядан башка мисал келбей жатат. Ал эми менин сабыр кылып күтүүдөн башка чарам жок. Силер айткан нерседе мага жардам берер бир гана Аллах деп айткан эмес беле? Деп ызасын ичине жуткунду. Ушул жерде бир саамга ойлонуп көрүңүзчү. Сизди баарынан да көбүрөөк эмне жаралайт? Душмандардын сизге жалаа жапканыбы же досторуңуздун ошол жалаага ишенүүсүбү? Азырет Айша энебиз да ошондо кимисине ыза болорун билбей турду. Ошол кезде ушундай ыза болгондуктан Азырети Якуптун атын унутуп, Юсуфтун атасы деп айткандыгын айтат. Ооба, бул суноо толук бир ай уланды. Бул суноонун башкы каарманы Азырети Айша менен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам болгону менен баары сүйчүн эле. Ким эмне дейт? Бул абалга кандай мамиле кылат? Ишенгендерден болобу же төгүндөгөндөрдөнбү? Айтор баары бул окуядан же сообун, же күнөөсүн алышмак. Аларга бул окуядан өз насиптерин алып кетишти. А биздин алдыбызда болсо дагы нечендеген ифк окуялары бар. Биз ал учурда эмне кылабыз? Же бирөөгө жалаа жабылганда ар жерде отуруп алып сүйлөшкөндөрдөн болобузбу же төгүндөгөндөрдөнбү? Бирок бүгүнкү күндө ушак айыңдын жайылуусу бир гана сөз менен болбойт. Телефондордо ар кандай жалган жалааларды башкалар менен бөлүшүп коюуда жалаанын жайылуусунда зор роль ойнойт. Мүмкүн сиз ал маалыматка ишенбешиңиз мүмкүн. Бирок башкаларга кызык болор деп бөлүшө турчу болсоңуз, бул да коркунучтуу. Андыктан блогерлердин бөлүшүп коюңуз, лайк басып коюңуз деген өтүнүчтөрүнө карабаңыз. Эл менен эмнени бөлүшкөнү жаткандыгыңызга караңыз. Сиз бөлүшүп жаткан нерсе кимдир бирөөнүн аброюна шек келтирбей элеби? Аны ар кандай адамдар көрөт. Көргөндөн кийин ким кандай ойдо калат? Ар тараптан таразалообуз абзел. Болбосо бул жөн гана чык эткизип бөлүшүп коюу эмес, чоң жоопкерчилик. Мына кечээ жакында эле чет элдиктер менен болгон окуянын видеосу элге желдей тарап кетпедиби? Анан биз ким күнөөлүү экендигин териштирбестен улутчулдук сезимдер менен аракет кылдык. Ошол окуя кимге пайда, кимге зыян болду? Демек бүт нерсе көрүнгөндүгү сыяктуу эле боло бербейт экен го. Көрүнүштө жабырлануучу катары көрүнсө да, акыйкатында зулум кылган болуп деле чыгуусу мүмкүн. Андыктан өз көзүм менен көрдүм деп аракет кылсак, зулумдук кылган болобуз. Туура, кеч болсо да баары өз катасын баамдап жетти. Уюштургандар да жазасын алды. Бирок болмаса эле жоопкерчилик ошол чагымчыл видеону тараткандардын мойнуна илинет эмеспи? Муну балким күч органдары тактап биле албастыр. Бирок акыреттик амалдарыбызга жазылып калды да, аны тоо кылуу менен гана өчүрбөсөк, өзүнөн өзү унутулуп калбайт эч качан. Ифк окуясы да унутулбаган сыяктуу, биз бул окуяда туура аракет кылган сахабалардын ойлорун үлгү алуу максатында айтып бердик. Бирок туура эмес аракет кылган сахабалар да болгон. Алла аларды өзү кечирсин. Анткени алар тоо кылышып, өз жазаларын алышкан. Тарых беттеринде алардын да аты бар. Башкача айтканда унутулуп калган жок. Болгону биз айтууну туура көрбөдүк. Ошентип, бир канча убакыттан кийин Аллах элчисин вахийдин оорлугу жана катуулугунан тердөө сыяктуу вахий аламаттары, белгилери көрүнө баштады. Аба ырайы суук болгон кезде деле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга вахий келген учурда чекесинен тер агар эле. Вахий адаттагыдай Азирети Айшанын жанына келди. Азирети Абу Бакырлар Аллах элчисинин үстүнө чепкен жабышып, башынын астына болсо териден бир жастык коюшту. Азирети Айша ошол учурда Аллахка ант болсун, мен ошол учурда эмне болот экен деп чочулаганым да жок. Кыжаалат да болгонум жок. Анткени ал жамандыктан алыс экенимди жана жараткан Аллахым мага зулумдук кылбоосун жакшы билгем деп айтат.
Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жүзүнөн вахий абалы тарагандан кийин Айшасына күлө карап, "Сүйүнчү, эй Айшам, улуу болгон Аллах сени куттуктады. Сага жабылган жалаадан сени аруу экениңди кабарлады" деди. Жаратканым аны Нур сүрөсүнүн 11 аятынан баштап 16 аятына чейин баяндап берген. Чынында доомат арткан адамдар өзүңөрдүн эле араңардагы бир тайпа. Силер бул дооматты жамандык деп ойлобогула. Ал силер үчүн жакшылык. Алардан дооматчылардан ар бири үчүн жасаган ишине тете күнөөсү бар. Ал эми алардын арасынан күнөөнүн чоңун көтөргөн адамга акыретте чоң азап бар. Силер, о мусулман жамааты, бул жалааны укканыңарда ыймандуу эркектер менен ыймандуу аялдар бири-бири жөнүндө жакшы күмөндө болуп, бул Айшага анык жалаа десе болбойт беле? Алар дооматчылар өздөрүнүн дооматтарына 4 адилеттүү күбөнү алып келишсе болбойт беле? Эгер 4 адилеттүү күбөнү алып келе алышпаса, анда алар Аллахтын алдында жалганчы адамдар. Эгерде силерге дүйнө жана акыретте Аллахтын фазилети жана ырайымы болбосо, анын ичине чуңкуган нерсеңер ушак доомат үчүн силерге чоң азап келмек. Силер ал убакта тилиңер менен доомат ушакты сүйлөп, оозуңар менен өзүңөр билбеген нерсени жайылтып жаттыңар. Силер аны дооматты жеңил санайт элеңер. Чынында ал Аллахтын алдында чоң күнөө. Аны укканыңарда биз муну сүйлөгөнгө акыбыз жок. Аллагым өзүң аруу тазасың. Бул деген чоң доомат десеңер болбойт беле? Ошол кезде Азирети Абу Бакыр, "Кана кызым, жакыныраак келип Аллах элчисине ыраазычылык билдир" деди, көздөрү жайнап. Айшенебиз болсо, "Алхамдулилла, алхамдулилла, вала бихамдиха, вала би асхабиха." Башкача айтканда, хамд жана ыраазычылык сага да эмес, асхабаңа да эмес, бир гана Аллахка деди да тескери карап жатып алды. Түшүнсө болот, Айшенебиздин ичинде жолдошуна карата таарынчы бар эле. Негизи Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бул жердеги абалы да аябай маанилүү. Ал керектүү иликтөөлөрдү жүргүзүп, бирөөлөрдүн сөзү менен эле аракет кылган жок. Айрыкча сөз ташыгандардын ыгына түшпөстөн сабыр кылуусу биз үчүн аябай маанилүү сабак. Ансыз деле чагымчылдардын эң жаманы сөз ташыгандар. Ошондуктан хадистерде да бул адатты аябай жамандап, акыреттеги азабынан кабар берген. Жогоруда айтып өткөн пайдасыз атүгүл эки тараптуу уруштура турган чагымчыл видео материалдарды бөлүшүү деле дал ошол күчтө. Кааласаңыздар ошол хадистердин бир экөөсүн сиздерге ук берели. Көрө албастык кылган, сөз ташыган жана пал ачкан менден эмес. Эң жаманыңар сөз ташыгандар, адамдардын ортосундагы мамилени бозгандар жана кемчилик издегендер. Досунун жамандыгын жашыргандын жамандыктары кыяматта жашырылат. Хадистер адамды ойлонтот, ойгонтот. Бизди жалаа жаппоого, сөз ташыбоого үндөйт. Сөз ташуунун мааниси ушул. Сен бирөөгө барып чагымчылдыкты жана жалааны жайып жатасың. Же болбосо бирөөдөн бирөөгө барып, "Байке, сиз жөнүндө баландай мындай деди" дейсиң. Бирок ал сөздү айткан адам ол сөздү андай мааниде айткан эмес. Ошол жерде болбой туруп, ал кишинин эмне айтканы, кандай мааниде айткандыгы билинбейт. Бирок сен окуяга ушундай бир түс бересиң, эгер адам өз кулагы менен уга турчу болсо, терикпей турган нерсеге сенин айтууң менен жинденип ачуулана баштайт. Үй бүлө очогу урайт, достук мамилелер үзүлөт, туугандык алакалар бузулат, балким кылмыштар орун алат. Соода сатыктар токтойт, же болбосо исламий иш-аракеттер үзгүлдүккө учурайт. Жамааттар бөлүнүп, исламият айыкпас жараларга кабылат. Тил балеси ушундай коркунучтуу. Ошол себептен Аллах элчиси мага эки ийигинин ортосундагы менен эки бутунун ортосун сактоого кепилдик бергенге мен да бейишти кепилдик берем деп айткан. Жөн гана сөз, анын эмнеси бар деп бул жаатка жөнөкөй карабаңыз. Акыретте сөздөрүбүз үчүн жооп беребиз. Анткени сөз да амалдан. Ошол себептен хадисте Аллахка жана акырет күнүнө ишенгендер же жакшы сөз сүйлөшсүн, же унчугушпасын деп буйруган. Аяттарда да Аллах менен келишим бекемделген соң аны бузгандар, Аллах бириктирүүгө буйруганды ажыраткандар, жер жүзүндө бузукулук кылгандар, мына ушуларга наалат. Алар үчүн жаман жай даярдалган. Аларга жер бетинде жамандык бузукулукту жайылтпагыла деп айтылса, алар биз болгону жакшылык гана кылып жатабыз дешет. Деп сүрөттөйт. Ооба, шайтан бизге чагымчыл аракеттерди жакшынакай баштыктарга уруп туруп берет. Жакшылык кылып жатам деп ойлойт. Бирок ал жакшылыгы кимге кылынып жатат да, кимдерге зыян берип жаткандыгын ойлобойт. Бабаларыбыз бекеринен же төлчөп биргес деген эмес. Андыктан айрыкча азыркы учурда
ар бир айткан сөзүбүздү бөлүшө турчу, лайк баса турчу аракеттерибизди да ойлонуп кала турчу учур. Биздин ойлонбой кылган аракетибизден биз күтпөгөн жыйынтыктар келип чыгуусу толук мүмкүн. Хадисте да кыямат жакындаган сайын чагымчылдыктар көбөйөт. Андай учурда четтегендер жан үрөп алдыга чуркагандан, отургандар тургандардан, тургандар баскандардан, баскандар чуркагандардан дагы да жакшыраак. Үйүңөрдө отуруп чагымчылдыктарга аралашпагыла деп айтат. Албетте, бул жерде үйүңөрдө отургула дегенден максат фитна болуп жаткан жерге барбагыла деген мааниде. Дагы бир хадисте ар укканын айтуу адамга күнөө катары жетет дейт. Бүгүн отуруп алып сүйлөшүүлөр, маектешүүлөр мурункуга караганда азайды. Бүгүн адамдар соц тармактар аркылуу сүйлөшүүдө. Андыктан кептин нугун кайра эле соц тармактардагы видео сүрөттөргө бурабыз. Себеби ар бир сүрөт видео көрүүчүгө ар кандай маалыматтарды берет. Андыктан ар көргөнүн бөлүшө берүүдө адамга күнөө катары жетет. Ошондуктан сактаналы, этият бололу. Социалдык тармактардагы аракеттерибизде текендүү жолдо бара жаткандай дыккаттуу бололу. Анткени чагымчылдыктардын баары азыр ошол жак аркылуу жайылууда. Азыр сиздерден дүйнөнүн эң чоң күчү ким деп сурасак, Англия, Америка, Орусия, Кытай, Израиль сыяктуу жооптор келүүсү ыктымал. Анткени биз бул жоопторду көп уктук. Эмесе дүйнөнүн эң чоң күчү мусулмандар. Бирок биримдиксиз болгондугубуздан улам эч кимдин оюна келбейбиз. Болбосо карасаңыз, калкынын саны боюнча эң көп бизбиз. Газ, нефть, алтын, алмаздын баары бизде. Алардын баарын мындай кой, Куран, башкача айтканда акыйкат сөз бизде. Акыйкат күч бизде. Бирок ошого карабай эң кыйналган коом эмне үчүн бизбиз? Бир уч Израиль өзүнүн 10 миллиондук эли менен 2 миллиард мусулманды колунда куурчак сыяктуу ойнотуп жатат. Муну кантип кылып жатат десеңиз, ар кандай жалаалар менен. Мусулмандардын ортосунда чагымчылдыктарды жүргүзүү менен. Башкача айтканда, Ифк окуясы сыяктуу окуялар азырда жүрүүдө. Абдуллах бин Салулдар дагы деле бар. Бизди бири-бирибиз менен уруштуруп жатат. Ичибизге жайган чагымчылдыктар менен ар кандай видео материалдарды жайуу менен ал отко май тамызууда. Биз бир болуубуз керек эле, бөлүнүп жарылуудабыз. Ааламдагы бүт нерсе Аллахтын бир экендигин биргеликте иш алып баруулары менен көрсөтүүдө. Күндүн милдетин ай толуктап, гүлдүн жардамына булут чуркап, айтор бир фабриканын чарктары сыяктуу иштешип жатышат. Биз да бир атанын, бир эненин балдары экендигибизди далилдеп, бири-бирибизге колдоо көрсөткөн сымал, бир Аллахтын кулу экендигибизди көрсөтүү үчүн да бири-бирибизди колдоп, коргоп турушубуз керек. Комшекердин ичиндеги туз сыяктуу туура сөздөрдүн ичине камтылган толтура жалгандар бар. Макул, кантип сезип билебиз десеңиз, ким кайсы бир мусулман коомун жамандап жатса, мусулман бир тууганын каралап жатса, ошол жерге илеп белгисин коюңуз. Жакшылап караңыз. Кимдин дарты бирөөнүн ыйманы же намазы эмес, бул жамаатты, бул улутту кантип жок кылам болсо, чагымчылдыктын жыты ушул жерден чыгат. Биз ар дайым жүрөктү кең кылып, адамдарга достук мамилесин күтөлү. Бир жүрөккө душмандык кирсе, сүйүүнү ал жүрөктөн кууп чыгат. Анткени бул экөө бири-бирине күн менен түндөй терс нерселер. Рысалай Нурда ушундай делинет. Бири-бириңерди сындабагыла. Ар ким өз кемчилиги менен алек болсун. Бири-бириңердин кемчилигиңерди көрбөй жашагыла. Бириккиле дейт. Аллах үчүн сүйгүлө дейт. Бир кемеде 9 күнөөкөр, бир күнөөсүз болсо, ал кеме чөктүрүлбөгөндүгү сыяктуу, бир адамдын 9 кемчилиги, анан бир жакшылыгы болсо, ал дагы жок кылынбайт. Анткени кээ бир жакшылыктар бар, алардын алтын, алмаз сыңдуу тонналаган көмүрлөргө тете келишет. Биз да мусулман бир туугандарыбызга ошол назар менен карайлы. Аллахтын адеби менен адептенели. Аллах адамдардын амалын өз таразасы менен тартаарда, жакшылыгы 51, жамандыгы 49 болгон болсо, Аллах аны өз ырайы менен кечирип, жакшылардын катарына кошот. Аллахым бизге да ушул акыйкаттарды окуп амал кылууга буйруйт. Сөзүбүздү бир хадис менен жыйынтыктайбыз. Хадисте: "Напсим кудрет колунда болгон Аллахка ант ичип айтам. Силер ыйман келтирмейинче бейишке кире албайсыңар. Бири-бириңерди сүймөйүнчө да ыйман келтирген боло албайсыңар" дейт. Андыктан бири-бирибизди сүйөлү, ынтымакта бололу, өзүбүздү башкалардан өйдө көрбөйлү. Аллах бизди ар дайым жакшылыктардын үстүндө жолуктурсун. Аман болуңуздар. Бейиш нуру.